Күтпөңүздөр, ачылыш адегенде биз менен чогуу болуңуздар. Командаларды чакырып атам, келгиле. Чоң рахмат, ушу бир ай менен, бир айдан бери биз менен жатып. Эки команданы чакырайын. Ковбойлор курама командасы. Ар бир Көк мектеби менен биргеликте ушул улакчылар эме өз намысын, өз жеринин намысын коргош керек. Бул спорт экен эми. Маңдайга келип бериңиздер. Башыбыз бирдиги буттук эми да, Кудай буюрса, финалда утабыз деген ойдобуз. Финалда да ийгиликтерди каалайсыз. Баракелде, ассалому алейкум, Кубантай. Алейкум. Кандай ден соолуктар? Жакшы, байке, өзүңүз кандайсыз? Но элдин купунуна толгон бул жерде азыр Герой менен БТРдин тиреши болду окшойт көбүрөөк, а? Ошентип айтсак болот, БТР менен Герой. Сага көп учурда БТР кандай мүмкүн, кайсыл тараптан мүмкүнчүлүк берип атты? Эми БТРдин бул мүмкүнчүлүгү, бул ортодон биринчи кирип барып жаткандай болду, ошол лоб киргени катуу кирип атты да ошол. Ошо менен тиги Геройдон айырмаланат деп ойлойм. Баракелде. Кубантай, кандай жыйынтык берди? Силер элден биринчи жыйналдыңар эле, сборду быйыл катуу өтөдүңөр, а бирок? Эми ушу биз деле эми канчадан бери утулуп келатабыз, Кудай буюрса, ошо финалга чыгалы деп биз дагы ушу мээнет кылганбыз. Бир айдан бери, бир айдан ашты, ошо мээнет уже бүгүн жанып. Эми финалга чыктык, эми финалда дагы бир чыгып аракет кылсак, ушу жеңиш менен үйүбүзгө кайтсак деген ойдобуз. Баракелде. Кубантай, буюрса, 2016дагы курамга тете курамбы ушул? Же андан кемби, же андан артыкпы? Билесиң да, эки жолу катар чемпион болгонсуңар 9-май Ноорузда 2016. Эми ага почти тете курам десем болот, эми арасында анча мынча жаш балдар бар, тажрыйбасы кичине азыраак. Эми ошолорду акырындык менен үйрөтсөк, ошол курамга келет деген ойдобуз. Баракелде. Ошол учурда Байтур менен ойногонсуң, а? Ошол маалда Байтур менен оюн көргөзгөм. Дээрлик бир оюнда 4-5 салымдан көп салым салып аткансың. Ал оюндачы? Эми ал оюнда Бишкекте болчу, эми ал жерде ошол маалда ат да жакшы болчу, табында болчу. Мамлекеттик кыргыз мамлекеттик. Ал маалда ошо аттын күлүктүгүнөн го деп ойлойм, ошо Байтур улагалана казанга көп атка жеткизмей, ошондон барып салып кеттим го деп ойлойм. Баракелде. Кубантай, атаандаш командаңар кандай оюн көрсөттү? Эми атаандаш команда, чын айтканда, күчтүү команда, моюнга керек. Биз да оюн алдында чыгаарда ошо көчө тактика түзүп, эртең менен чыгаарда тактика түзүп, ошо оюнга чыгаарда аябай коркуп чыкканбыз. Эми бул да спортто мындай текеберлик болбош керек. Ар бир команда күчтүү, ошого атайын оюн жүрүшүндө тактикалар түзүп чыкканбыз. Ошо бул жерде тренер байкелерге, ошо чүйдү чогулткан байкелерге чоң рахмат. Ошо биздин башыбызды бириктирип, ошол жерде бир айдан бери бизди сбордо камсыздап аткан байкелерге. Ошо балдардын да буюрса мээнети жанды го деп ойлойм. Мен Кудай буюрса, алды дагы бир тепкичи калды. Ошону Кудай буюрса утсак жакшы болот го деген ойдомун. Баракелде. Кубантай, ийгилик каалайбыз. Кудай буюрса, алдыдагы оюндарыңар дагы ушу бир кырсыксыз, бир көкбөргө бир салым кошо турган бир мыкты оюндарды күтүп калабыз буюрса. Рахмат. Баракелде, мынакей достор. Султан уулу Кубаныч биз менен болуп кетти.